Ассаламу алейкум, урматтуу агайын туугандар. Мына биз Актала районунда Нары суунун сол жээгинде турабыз. Мына бул жерлер ушул Молда Шакирдин уулу Куртка түгөл, ушул Куртка атабыздын Куртка би, Куртка баатыр, Куртка мерген деп аталат. Шунун чебинин урандылары ушул жерде бар болчу дейт. Анан сайыз убагында бул жерде жол курулушуна топурак, таш, кум алабыз деп бир топ казылып кеткен экен да, уңкур-чуңкур болуп калат экен. Анан бирок урандылары аркы жээктерден кичине көрүнөт экен да, бул Нарын дарыясы ар жагы тик болуп ошол жерден көрүнөт. Бунун өй жагында Тайлак баатыр, Чоро саяктан чыккан Атантай Тайлак баатырдын күмбөздөрү бар да, кош күмбөз. Мына биз тарыхта айтылуу Куртка чебинин урандыларында турабыз. Ушул Куртка чебин Айбек Кокон хандыгында пайдаланган дейт. Ошол жөнүндө бир билгениңди ортого салып кетпейсиңби? Кокон хандыгы ушу түндүк кыргыздарга таасири ушу 1820-жылдарга жакын күчөтө баштаганда, түндүк кыргыздарга 1817-жылдары кол салып, ошо Оморхан ал кезде Медет датка түндүк кыргыздардын башында турган жалпы датка намын алып. Анан Оморхан ошондо жүрүш жасаган. Анан солтолордун Илен боюна чейин качып кеткен окуясы бар. Канай качуу, Илеге качуу деген тарыхта калган окуя бар да. Ошол 1817-жылы ошо таасирин ошондон баштап күчөтө баштаганда, анан ошо таасирин күчөтүп отуруп, биринчи чепти Кокон хандыгы 1825-жылдары Бишкекке курушкан. Бишкекке куруп, анан чүйдүн ар кайсы райондоруна жайылтып отурушкан да. Анан Бишкектеги чеби борбордук чеп болгон. Тегерек чети базар болгону айтылат. Ошол жерде сарбаздардын саны аз болгондо 500-600, көп болгондо 1000ден да көп болчу экен. Андан кийин ошо 1830-жылдардан баштап, 30-жылдардын тегерегинен баштап ушул Нарын, Көл, ушул Атбашы, Жумгалга чейин чеп куруп, анан ошолордун бул Нарын областынын башкы чеби ушул жерде болгон да. Куртка Актала району Куртка айылы Куртка чеби. Ошол жанагы Жумгалдагы, Атбашыдагы, ушул өрөөндөгү чептердин баары ушул жерге чоң чеп болгон экен. Бул дагы баягы Бишкектикиндей өтө чоң болбосо да, бул жерде сарбаздар көп кармалып, саны боюнча. Анан аянты да чоң болгону айтылат да. Ошол бүт башка чептер майдараак болгондо ушул жерге баш ийип, ушул жерге жанагы эң башкы көп салыктар ушул жерге чогулган да. Анан бул жерде кокондордун өздөрүнүн көп эмелери, башчылар, чеп башчылар болгон. Кыргыздардан ошол Тайлактын доорун алсак, жана айтып кетейин, 1830-жылдарда курулган деп атпайсызбы? Анан жана Тайлак болуп чыкканда бул чепти бузган, талкалаган бир окуя бар. Анан Тайлак өлгөндөн кийин 1838-жылы өлгөндөн кийин кайра калыбына келтирип, анан эме кылып баштаган. Анан Тайлактын баласы Осмон датка, Качке баатырдын небереси Түлөкө баатыр башы кокондор менен бир болуп, дипломатиялык мамиледе болуп башкарган экен да. Анан муну кийин ошол 1860-жылдардан кийин орустардын 1865-жылдары Нарын өрөөнүнө орустардын таасири күчөп талкалай баштаганда каратыпчы. Ошо 1865-жылдардын тегерегинде ушул жерде баягы чептерди Жумгалдагы, Нарындагы, Атбашыдагы ошо 65-жылдардан өйдө карай талкалап бузуп баштаган да. Назым могу тети жерде деп атпаймын, мына тети. Мына. Тегиз жер экен да. Кийин муну карьер кылып Жок, муну сайыз убагында ошол жол курууга катышып, казып техниканын издери турбайбы? Ошол жерден кум топурак бийигирээк жерге, бийигирээк жер, нар жагы Нарын дарыя ошол көрүнгөн бийигирээк жерге, жана кырга эме кылышкан, ошо орнотуп тегерек четтин баарын карап. Мына бул жерде кирпичти же эменин урандылары калыптыр, же сокмонунбу тетиги беттечи. Курулуштуку болушу мүмкүн. Мына курулуштуку болушу мүмкүн, тетиги жерде урандылары калыптыр да, тетиги. Турбай тизилгенчи аркы жээктин кырында, мына кумдун кырында. Ошол Жумгалда деле, башка жакта деле ошонун ушундай издери бар да, издер калган да, алар орустардын солдаттары түп тамыры менен талкалап. Анан бул сайызда дагы андан бетер талкаланып кеткен турат, сайыз андан бетер талкаланган да, бирок ушул кыргыздын тарыхы калган. Сарбаз Кокондун
башчылар өзгөчө. Ал эми жана кыргыздардан баягы эме болуп, өкүл болуп башкарып турган Осмон Датка, Түлөкө жана башкалар дагы башчы болгондо эми алардын убагында кичине катуу эзе албаса керек да эми. Эми таасир бар да. Бирок ушул Өздөрү башчы болуп турганда көбүрөөк башкы чептин нугу орду ошол Молда Шакир атабыздан уулу ошо Куртка би, Куртка мерген, Куртка батыр дейт. Ошонун жеби да башкы ордучу, туурабы? Ушундай да. Куртка чеби илгери айтылып келген да. ошонун аты менен Куртка калып калган да. атабыздан айтылып келген да. Анан тетиерди алып койсоң мына ушу чептин эле жанында Тайлак Баатыр менен Атантай Баатырдын күмбөзү. Акада Кудай берсе барабыз. Чоң рахмат Андайбек.